Боктойлуп алдым. Ассалому алейкум. Амансыздарбы, урматтуу туугандар? Урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Ат үстүндө бүгүн Абидин Палбан Абаканын маалыматтары Машалла. Ушул аты чыгат, туугандар. Тору атынын маалыматын сиздерге айтат экенбиз, достор. Ат күчтүү экен, азыр зардасын Машалла. өзү берет. Андыктан биз менен чогуу туруп Абаканын сөзүн угалы. Абака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, Замир. жакшысызбы, тынчсызбы? Синби, үкө? Пут жакшыбы, ака? Алла тынчпы? Аллага шүгүр, үкө. Мына ат Жакшы минип болуп калдым, калдыңызбы? үкө. Ооба. 3 ай жаттым, үкө, гипсте. Кайерден сынды, ака? Кызыл ашты үстүнөн төрт жеринен сынып кетти, үкө. Улакта болду да. Улакта болду, үкө. Пешенеде бар экен, үкө. Бул Пешене. кадар да бул, үкө. Көрмөй илаж жок. Көрөбүз да буну, үкө. Тагдыр жазылып бүткөн да биздики. Оо, ака. Ошого сабыр кылабыз эми. Кудайга шүгүр, басып калдым, Басып үкө. калыпсыз, а? Аксап басып атам, бирок качан Уже ташадым. велосипед теуп калыпсыз, ат минип калыпсыз, ака. Таяк ташадым, үкө. Самый главный, үкө. Жумушка чыгып алдым, үкө. Эми Кудай кааласа. ушу атты чыгарыпсыз да, ака. Ооба, үкө, өзү атты немесини берейин, үкө. Ат Маалыматын бериңиз. маалыматын берейин. Ат, үкө, быйыл төрт асы болду. Ат, үкө, өзүм чабып жүргөн ат, үкө. Бою 1,57. 57 сантиметр. Ооба, 1,57, үкө. Кыжалатчылык жок. Ат, үкө, өзүм чабып жүргөн ат. Атты үйрү, улагы гарантия берем, үкө. Курч ат окшойт, ака. Курч ат, үкө. Атты, үкө, негизи шу ат жарай турган улак болсо, любой улакка сала берет, үкө. Өзүнө жараша улагы бар, үкө. Кайтпайт ондой. Только резвый, үкө. Аркага ат экен да, ака. Үкө, ор буну, үкө, галадан кармаганыңда учуп чыгып кетет, үкө. Совсем күчтүү, үкө. Оягы сөз жок, чачырап чыгат, үкө. Чачырап чыгат. Үкө, жалгыз атты ham урганда откузуп коет, үкө. Жадырайт дегенге чыккан да. Үкө, газы миллион, ачыгы. Эми мактоого ала ылайык, үкө. Ачыгы да, бул бир атта. Бирок чабып жүргөн атым, үкө. Гарантия, үйүрү менен улагын гарантия берем. Возвраты менен бере берем, үкө. Ака, бул атты каяктан алып келген сөзү? Үкө, атты таги түгү Жалал Абадтан келген. Бир үкөмгө келген, ол үкөмдөн мен жактырып калып алганмын, үкө. Чабып жүргөн атым, үкө. Чабып жүргөн ат. Ат, үкө, ден соолугу кыжалатчылык жок. Жашы канча дедиңиз? Жаш 4 асы болду быйыл. 7 жаш. Ооба. Эми Кудай кааласа, үкө, бир калп айтпасам, 20 күндөн бери көктө турат, үкө. Көккө байлап койгонмун, үкө. Кечинде жемин берип коем, эртең менен турат, күндүз чөптө турат көктө. Зардасын көрсө кандай болот? Болот, үкө. Болобу? Болот, кантип койбойт, үкө. Биринчи акырын бастык, Болду, экен, үкө. а? Болду, үкө. Мына, достор, көрүңүздөр. Маалыматты толук жеткирди. Мындан бул жагын эми аттын кыймыл аракетин көрөлү. Аттын шамдагайлыгын көрөлү, туугандар. Ыкчамдыгы кандай экенин сиздерге айталы, жеткирели. Жаныбар накачанный ат экен да, Жок, ака. камчы памчы иштетпейсиң, үкө. Камчы керек эмес, улакта. Аха. Эки жакка буруңчу. А, жаныбар. Ай! Ооба, ака, бул. Iya! А, даже кепкадан бери түшүп кетти. Кепканы ал, укам. О, мына кепка турат жерде. А. Ака, бунун зардасы өзүңүз айткандан ашып кетти го, а? Үкө, совсем миллион, үкө, зардас. Ат, үкө, ден соолугу жайында, үкө. Сол жайындабы? Кыжалатчылыгы жок. Тез ат экен, ака. Үкө, коркпой кургазы кылабы, жайы менен багып, күздө чабып, өзүнө жараша улагы жарабаса, кайра берер. Бул эркекче сөзүңүз. Үкө, Кудай турат үстүбүздө. Улагыдан, үйүрүнөн кыжалатчылык жок. Үйүрүнөн зор карайт, үкө. Улагы өзүнө жараша жинди улагы бар, үкө. Жинди улагы барбы? Ооба. Ден соолугу жайында ат, үкө. Мына любой путу, колу, жеп ичкени баары жок жайында. Ака, мындай түз кое бериңчи. Мына, достор. Чачырап жакшы чуркайт экен. Тез ат экен. Ылдамдыгы жакшы экен. О, авокадонун азыр силерге мен боюн айтайын. Ат мындай кичине көрүнүп калышы мүмкүн, бирок ат жанына келсеңиздер, ат кичине эмес, мындай орто бойлуу жакшы ат экен. Ака, сиздин боюңуз канча эле? Үкө, менин боюм 1,90го жакын. 1,90, а? Салмакчы? Салмак 120 болсо керек. 120. А, мына салыштырсаңыздар болот ушул жерденчи. Анан ат, үкө, атты бир айып эмес ол. Айтып коюш керек да, Кудай алдында жооп беребиз. Өзү кичине күүлөнгөндө бербейт. А, оозу бирок Ооба. жакшы токтотуп атасыз го. Жок, токтотобуз, кичине жаш балдар дейт. А, жаш балдар. Улакта аты менен күүлөнгөндө кичине бербейт, бирок каксаң отурат. Адамга жакындыгы кандай? Жооштугу совсем жоош. Мына ушу 10 жаш баламан кара берет. Баасы Алда. канча, ака? Баасы, уке, жакын эле коем, сатыш керек, бирөөгө тыйын берем, уке. Үч комнат үй салдым, уке, ошого кичине тыйын алгам бирөөдөн. Бүттү үйүңүз? Уке, кудайга шүгүр, там жаап алдым. Ошого бирөөгө тыйын бериш керек, уке. Әділсіз. Зарылчылык, өзүм чоң ойной турган ат эле. Айтыңчы. Бар экен, сатып атабыз, уке. Ооба, бар экен, сатып. Уке, 250 000, уке. Ооба. Бале, кеми болот дагы. Ооба, уке, келип атты көрүп неме кыла берсин. Номериңизди айтсаңыз. Номерим 53 менен 50 05 02. Мына, достор, Абаканын аты сатууга чыкты. Кличкасы эмне? Кличке Жерде кашка деп коебуз биз, уке. Жерде кашка. Кичине кашкасы бар. Мына, сызык каскаша. Ооба, кичине Жерде кашка деп коебуз, болду, ондой неме койгон эмеспиз. Болду, ака, базарыңызды берсин. Болду, уке, рахмат, уке. Ишиңизге. Сага эми ишиңе ийгилик, уке. Рахмат, ака, тынч болуң.